Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн айтылуу барабан жергесинде турабыз, тактап айтканда, Гүлбар айылында турабыз. Гүлбардан, жыргалдан өзүңүздөр көрүп турган кара кашка красавчик өспүрүм чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар, байкаңыздар, туугандар. Эми жыргалдан маалымат сурайлы. Лайк басып коюуну унутпаңыздар, туугандар. Жыргал, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Расул ака. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Өспүрүмдүн красавчиги чыгат экен, буюрса. Өспүрүмдүн зору келди. Кара кашкасын издегендерге заказной кара кашка. Ооба. Өспүрүм деп калдык. Эми мунун жашы кандай болду? Жашы 1 жашар, Расул ака. 1 жашар тай. Ооба, 1 жашар. Мына кабактарыны байкаңыздар. Бул теги кандай, Жыргал? Мунун тегини мен дагы алдым, Расул ака. Абакан деп алдым мен. Абакан деп алдыңбы? Абакан деп алдым мен дагы. Баягы Польша тайлардан кем эмес го. Ооба, ошондой. Сыны өтө сын сыпаттуу экен, жаныбар. Өтө сын бул, ака. Туяктары таза. Туяктары таптаза. Эки туягы ак экен, баягындай. Туягы ак. Сүрөт кылып тартып койгондой эле экен, э? Ооба. Бою канча чыгып калат эми? Мына Матистагы өтүп атышы менен бир салыштырып коелучу. 50гө барабы? Бою 50гө барып калса керек, ушу 40 менен 50нүн ортосу болсо. 40, 50, 40, 45, 50, э? Ооба, 45, 50нүн ортосу болсо керек. Өтө баягындай субагай, жакшы, энчиге издегендерге экен да, баягындай. Энчи кылам дегендерге зор нерсе экен. Кара кашкасын багам дегендерге. Кара кашкасын багам дегендерге. 1 жашар дедің, э? 1 жашар, ооба. Туяктары таза. Туягы таптаза. Жоош экен, а бул. Өтө жетеке жоош экен. Жетеке көнүп калыптыр. Жетеке көнүп калды. Алдынан, артынан көрүңүздөр, кашкаларын да мындай тегеретип тартып коелу. Кличканы эмне деп койгонсуң эми? Кличканы Адидас деп койдум, ака. Адидастай болсун. Ооба, Адидастай болуп, жакшы атагач канаттары болсун деп. Наракка бастырчы эми, кичине мындай алдынан, артынан байкаштырайлы, туугандар. Чарсылдаган өспүрүмдү көрүп турасыздар, жакса байланышасыздар. Адидастын эми баасыны кандай коебуз? Баасын жеңил эле коебуз. Талаша турган эле баабы? Турган эле кылып коебуз. Мен дагы өзү негизи жакшы акчага алдым. Жакшы баага келди. Жакшы баага келди өзү. Мындай тай табыш өзү кыйын болуп атат, Расул. Баасын айт анда. Баасыны 160 000 кеми бар, ака. 160 000 сом кеми бар. 60 000 сом. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот, ака. Номерлерди айтсаң эми. +996. +996. 220. 220. 78. 78. 87 92. 87 92. Связь бул номерим. Связь номер. WhatsAppты жазып коебуз, ака. WhatsAppты экранга жазып коелу. Бул эми миниле элек, азоо болсо керек, э? Азоо, ака. Азоо, миниле элек. Миниле элек, а так мына жетелегени жоош. Колго жетелегени жоош, баягындай жаш балдар алып, энчиге үйрөтө берет деген, э? Мынакей, туугандар, лайкты басып коюңуздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык. Красавчик тай издегендер байланыша бересиздер.